Мен балдарды эмин үчүн жакшы көрөм. Алар тынчы жок. Ызычуу чыгарышат. Жана ар нерсени эле сурай беришет. А бирок агарабастан мен баардыгын жакшы көрөм. Силерде эле. Антпесек атане деген сыйынукту атталбай. Биздин сүйүктүү болгон ата-энелерибизге арналган ата-энелерге деген көрсөтүүбүздүн көрүүчүлөрү боло албайт элеңер да. Саламатсыңарбы? Убакытты коротпоону сунуштаймын. Анткени мен сиздер менен бирге эң маанилүү, эң кызыктуу нерсе менен бөлүшүшүм керек. Анда эмесе бүгүнкү биздин көрсөтүүбүздө. Гиперактивдүүлүк деген эмне? Аны кантип таанып билүүгө болот? Жана мындай нерсе менен кыйналып жүргөн балдардын жашоосун кантип ыңгайлуураак кылып берсе болот? Эмчек сүтүнүн пайдасы, анын ымыркайдын ден соолугуна тийгизген таасири жана эне сүтүнөн баш тартуу эмнеси менен коркунучтуу? Баланын сүйлөөсү кантип калыптанат жана тилдин чыгышында кайсы маанилүү учурду кое берип жибербөө керек? Көп учурда ата-энелер, бала бакча тарбиячылары, башталгыч класстын мугалимдери оор мүнөздүү балдар маселеси менен кезигип келишет. Ал бул балдар гиперактивдүү балдар. Мындай балдар өтө кыймылдуу болушат. Айланышат, тегеренишет, бир ордуна отура алышпайт. Сабакта болсо өз кезегин күтпөй эле жооп берип ийип башкалардын сөзүн бузуп, суроонун аягына чейин угуп укпай эле жооп берүүгө шашат. Кайсакей жана тыкан боло алышпайт. Кээ бир маалыматтарга ылайык, орто эсеп менен ар бир 100 баланын 3-ү гиперактивдүүлүк жана көңүл жетишпестиги менен кыйналышат. Анын ичинен эркек балдар кыздарга караганда 10 эсе көбүрөөк кыйналат. Эреже боюнча гиперактивдүүлүк белгиси 7 жашка чейинки куракта, кээде 3 жашта жана андан да эрте пайда болот. Кээ бир балдардыкы бул терс белги жыныстык жетилүү менен жок болуп кетсе, кээ бир наристелердики калып калат. Гиперактивдүү бала биринчи кезекте энөө, кайсар келет. Ал ар нерсеге оңой алаксып, эч качан баштаган ишти аягына чыгарбайт. Ал дайыма импульсивдүү, ойлонбой туруп кыймылга өтөт. Кылып жаткан бир ишин тез арада кийинки ишке алмаштыра салат. Бир ишти жасап жатканда дайыма көзөмөлдөөгө муктаж. Гиперактивдүү наристе бир орунга отура албайт. Бир орундан экинчи орунга чуркап барып, эмереке чыга калып, же болбосо тепки чылдыш түшүп жөнөйт. Жада калса уктап жатканда да ал кыймылдаганын токтотпойт. Кандай гана учур болбосун, ал өзүн түбөлүктүү кыймылдаткычы бар сыяктуу алып жүрөт. Тилекке каршы көп учурда гиперактивдүү баланы анын активдүүлүгүн, кыймылын, оюнчуктарын тартып алуу менен токтотууга аракет кылгандарын көрүүгө болот. Эрежеге ылайык бул жардам бербейт. Тескерисинче бала 5 мүнөттө күчкө салынган кыймылсыздыктан кийин мурункудан да активдүү боло баштайт. Наристени активдүүлүгүнөн, оюндан жана башка аракеттеринен ажыратуу демек баланын өнүгү мүмкүнчүлүгүн азайтуу дегенди, ал эле эмес анын жашоосун начарлатуу дегенди билдирет. Чын эле абдан талаштуу маселе экен. Бир ордуна отура албайт, же болбосо оюнчуктарын алып коюуга болбойт. Анда эмне кылуу керек деп сурайсыңар силер. Жооп бар. Анда чыныгы адис менен кеңешели. Ал өзүнүн табиятынан мындай абдан кыймылдуулугу менен айырмаланат да, ошондуктан ушул гиперактивдүүлүк же болбосо өтө активдүүлүк ушунусу менен айырмаланат да. Эми албетте бул багыт боюнча айрым тесттер иштелип чыккан. Муну мисалы үчүн мындай адистер тарабынан иштелип чыккан бул тест менен аныктап алууга да болот да. Албетте бул баягы сиздерге мындай жардамчы катарында бул тест сунушталат. Ушул тест менен өзүңүздөрдүн балдарыңыздардын гиперактивдүүгө кирип же кирбей тургандыгын аныктоодогу бир баштапкы кадам деп алсаңыздар да болот. Бөбөктүн манжалары жана таманы дайыма кыймылда. Бир орунда отура албайт, дайыма туйлап турат. Ар кандай нерселерге бат алаксыйт. Оюн учурунда же коллективдеги ар кандай учурларда өз кезегин араңчылап күтөт. Көбүнчө суроолорду аягына чейин укпастан ойлонбой жооп берет.
көңіл қойғышты талап қылған тапшырмаларды атқаруда қиналады. Бір нәрсені бүтерек жатып, екінші бір ішіме өтірікі тезіле өтіп кетеді. Тынч, бір жерде ақырын ойнай албай. Башқаларға салыштырмалу сүйлі өп керек. Адапта башқаларға тосқол болады. Аға айтылған сөзді ұқпай жатқандай сезімді пайда қылады. Балабақшада, мектепте, үйді, жекөчөді арқыл бұйымдарын көп жоғытып қояды. Натижан ойлым бостон арқандай қолпұрышты ғимылдарды жасап жөйреді. Урматты көрішілер, емі сіз өзіңіздер белгілеген қошу белгілерін саны санап көріңіздер. Егер де қошу белгілерін саны көп болса, демек сіздің балаңыз гиперактивті балдарының қатарына кіреді. Қана, бір, екі, үш, төрт. Түшінікті, менің өрімді көрсе гиперактивті оқшайды. Біз ұлылар бұға қандайша жардан бері лауыз. Аның гиперактивті үлігі, аның өні күшіне тосқол болбай. Қайрадан жардан бері үшін біз әміне қылшығыз керек. Психолог адистер. Именно шол құрақтық психологиямен әліктенген, шол генже балдармен әліктенген адистерге қайырлық олады. Ана нең негізкен ерсесі шол педагогикалық, психологиялық малыматтарға башырышығыз керек. Бұл жерде интернет бұлақтары, шол бағыттағы атайын чағырылған адайдаттар бізге жардам чығаршы мүмкін. Ова. Мен бұл мәселені жақындан білген атанелерді білем. Қуану менен өз тәжірибалар менен сіздерменен бөлішкісіне мақұлы болды, ұрматты достар. Өз балдарына қандан жардан бері үшін атанелер еміне қылу керектігін көрсетіп берішеді. Менің қыздарым өте активті. Алар тенде қылғанда мен альбом, карандаш беріп, сүрет тартып алақсытсам, тенчіп отырып қалышады. Геде. Агеде осы мультик қойып берем, музыка қойып берем, анда да атынчып, жаны жайалып отырып қалашады. Үш неберім бар. Үш өттен тентек, үшіне қарауай қойсаң өлім. Шпендерін үшін шашады, ойыншықтарын шашады. Дегелі үйді бияғынан жинасаң, бияғынан шашу ең баш қылғандықтан, мен ұшырып күлчөйіні мен-менен алақсын, ең баштығын кішіне, емнемен алақсын сол өткенде ұшырып күліні, гер жұсам гер жұйыз, тамақсысам тамақ жасайыз, чоғылы отырып алып, еш қылсам жаным отырғысы алып, ұшынтып, еме алақсытам, ұлысы 6 жашта, анда еңкісі 4 жашта, еңкісі датқайым, аябай, тұншы жоқ. Көстің қарайыменен де қарап тұрауыз тақай. Ешке шықса, ешке шық көрсе керіп, анан ұшын түнші жоғынан, жалан түнші жоғынан ұшыл. Ешке алақсыты көрсем қандай олып деген ойды, шо алақсыты отам. Ербөлжек, ой, әліп кетейін. Ал ойыншығыңды суға салы, ойнайшы суға салы. Ох, ох, ой, нәнай, ох, ох, ох. Біздің Ербол өте шоқ, тентек бала. Бірақ суды аябай жақсы көрген бала. Дайыма иласа деле алдына тәзіке суды қойып ойыншықтарын берсең, ошы ойыншықтарын менен ойынып алақсы отыра береді. Мен құдайыма шүгір неверелерім көп, шоқ, бірақ шоқ болғаны менен, мұнамтып суға салып қойсаң, ойыншықтарын менен ойынып, бірі-бірін алақсытып, үшінтіп жақшы ойнашот. Шоқтығы деле анша білінбей қалады да. Бұл менің балам, бір жашар болып қалған. Бір жашар болса дағы айылай шоқ. Екі үйчо болып қарайбыз. Анда да жетіспе қалғанда мен баламды массаж қылу арқылы кішіне өзіне келтіре алам. Демек жиынтық шығарса. Гиперактивті баламенен болған мамилебізді
Мисал бола турган гана учурларды пайдалансак, татыктуу болгон убакта мактасак, балдарыбыздын жетишкендиктерин баса белгилесек, ошондо гана биздин балдарыбыз өз күчүнө ишенүүсү бекитилет. Себеби биз жөн гана сүйгөндүгүбүз менен балдарыбызга көп нерсе жасадык. Эң негизги фактор наристелериңерди сүйгүлө. Эгерде сиз наристелериңиздерди сүйсөңүздөр, ошондо сиз ойлогондой гана болот. Мен жакында бир кызыктуу нерсе окудум. Наристе эмне үчүн эмчек баласы дегенди билесиңерби? Жок. Мен да ушул убакка чейин билчим эмесмин. Көрсө наристе биринчи 6 айында сөзсүз эне сүтү менен азыктанышы керек экен. Ал эмне үчүн кийинки сюжетибизде. Жаңы төрөлгөн ымыркай дайыма энесинин жанында болуп, жарык дүйнөгө келгенден 1 саат убакыт өтпөй эне сүтүн эме башташ керек. Себеби эне сүтү бул жөн гана азык эмес. Бул баланын баардык муктаждыктарына жооп берген уникалдуу табыгый азык. Анда ымыркайдын мээсинин, көзүнүн, кан тамырларынын өнүгүүсүнө абдан керек болгон өзгөчө май кычкылдары бар. Эмчек эмген балдар рационунда башка суюк же коюу азыктар менен тамактанган балдарга караганда азыраак ооруп, толук азыктанышат. Эне сүтү баланы ар кандай инфекциялардан коргойт. Себеби анын курамында микробдорду жок кылуучу жандуу ак кандуу денечилер, лейкоциттер бар. Энеси башынан кечирген ар кандай инфекцияларды коргой турган антителалар бар. Пайдалуу ичегинин микрофлорасын өсүшүнө таасирин тийгизген бифидус факторду пайда кылат. Эне сүтү баланы бул нерселерден сактайт. Ашказан ичеги ооруларынан, тамак оору инфекцияларынан, заара жолдорунун инфекцияларынан, кулак оору инфекцияларынан, эмчек эмизүү төмөнкү оорулардын пайда болуу коркунучун азайтат. Аллергиядан, астмадан, аз кандуулуктан, кант диабетинен, тиштин туура эмес калыптанышынан, начар көрүүдөн. Эне сүтү балдарга бирге чыкканга чейин гана эмес, чоңойгондо да аз ооруп, тез айыгышына жардам берет. Мынакей кызык. Чынында мен өзүмдө таң калуудамын. Эгерде ымыркайлардын бардыгы биринчи 6 айында эне сүтүн эмген болсо, жыл сайын биз 1,5 миллиондогон жанды сактап калып, ошону менен бирге миллиондогон балдардын ден соолугунун жана өнүгүүсүнүн акыбалын мындан да жакшырта алмак турбайбызбы? Ошондуктан мен азыр 2 колум менен эмчек сүтүн эмгизүүнү колдоймун. Анткени бул жерде азыр эне сүтүнүн пайдалуу нерселери жөнүндө азыраак айтылып калды. Чындыгында эне сүтүнүн пайдалуу нерселери абдан көп. Сөзсүз кийинки жолугушубузда ушул суроого кайрылып, сиздерге кеңирээк айтып бермекчибиз. Жакында мен неберелерим менен бакчада сейилдеп жүрүп, бир кызыктуу окуянын күбөсү болдум. Чоңоюп атасыңарбы? Чоңоюп калыптыр да. Сүйлөп атабы? Жок, сүйлөй элек. Мен неберелерим 1 жашта сүйлөп калган. Анда силер доктурга кайрылышыңар керек экен. Коркуп кеттиңерби? Байкуш эне да коркуп кетти болуш керек. Анан мен абдан ойлонуп калдым. Чын эле бала биринчи сөзүн канча жашында айтышы керек? Жана баланын тили кантип чыгат? Сен эмне дедиң анан? Өзүн композит дедиңби? Наристенин тили акырындык менен калыптанат. Бирок ата-энелер бул нерсени тездетүүгө жана туура калыптандырууга жардам бере алышат. Тилдин өнүгүшү белгилүү гана учурларда туура, ойдогудай өтүшү мүмкүн. Туура режим, наристени курчап турган адамдардын туура сүйлөсү, туура тарбия. Ымыркай 3 айлык кезинде алгачкы үндөрдү чыгара баштайт. Бул учур үн салуу кези деп аталат. Бала ар кандай көп үндөрдү чыгарып калган эмес. Мисалы,
Төрөлгөндөн эмес, ошо боюнда бар тарап, бар бактан тартып, бала менен атасы, апасы сүйлөшүш керек. Эмнеге бала деген ошо курсакта болгондо үнүн танып калат, ата-энесинин үнүн тааныйт. Кийин төрөлгөндөн кийин биринчи күндөн тартып ата-энелер бала менен сүйлөшүш керек. А энеси эмне жасаса балдар баланы алып колуна тамак бергенде, эмчек бергенде баланы башын сипап сүйлөш керек. Мен азыр тамак берем сага, эмчекти ал, колун кандай деп туруп эркелетип, бала эчтеке айта албаса да бала үнүн, эненин үнүн тааныйт, эненин үнүн сезет. Ошол тараптан биринчи күндөн тартып бала көнүп калат, билет ошо сөз менен кабыл кылат эне деп. Бала менен сүйлөшпөсө, бала 4 айга чейин сүйлөш убакты келгенде бала эчтеке айта албай калат. Айткым келет, бала менен дайыма сүйлөшүп туруш керек. 4-5 айдан 1 жашка чейинки куракта бөбөктайдын былдыруу кези келет. Бул учурда наристелерде кээ бир муундарды жана башка өзүнчө үндөрдү кайталоо убактысы башталат. А дегенде бала өзү мурункудан тагыраак та, атта, бубу, чача деген сөздөрдү сүйлөп, башкача айтканда бир эле сөздү же үн кошумаларын кайталап калат. Бөбөк чоңдордун артынан кээ бир сөздөрдү, муундарды кайталап, бир жашка чыкканча ал 10 же 20га чейинки сөздөрдү сүйлөп калат. Урматтуу ата-энелер, балдар менен сүйлөшкөндө баланын жакшы, таза сөзү чыгышы үчүн балдар менен татаал сөздөр менен эмес, жөнөкөй сөздөр менен сүйлөшүп, кийин шашпай ошо сөздөрдү үн, ар бир сөздүн үнү ошо таза чыксын, балагынын кулагы жакшы эшитсин деп ошо балдарды кыйнабай сүйлөш керек. Кандай сиз сүйлөсөңүз, кандай айлана чөйрөдө балага мамиле жасаса, ошондой эле ошо сөздөр менен биргеликте бала үйрөнүп калат. Эмнеге туро ошо бир жаштан тартып бала деген бизди туурап балдар сүйлөшүп калат. Биз кандай сүйлөсөк, чоң эне, чоң аталар кандай сүйлөшө, о ми ай деп ошондой эле бала үйрөнүп калат. Ошон үчүн мен силерден суранам, балдар менен төрөлгөн убакыттан тартып таза сөз менен кыскартпай сүйлөшүш керек. Ушул жерден бир аз кийлигишип кетким келет. Көп ата-энелер үчүн балдар менен эркелетип сүйлөшүү көрүнүп турган адат. Менин неберелерим бар. Мына ушундай татынакай балдарды карап туруп кантип элжиреп кетпейсиң? Эркелетүүгө болот. Бирок эркелетүү менен бирге туура сүйлөбөгөнгө болбойт. Жанагы китинекейим, бытыкыйым, оньоню, муньоню деп эркелеткенден көрө жөн эле алтыным деп эркелетсеңер да болот. Баланын сөзүнөн сүйлөбөй, бала айта берсин, ошондой кулактан эшитип, ошондой азыр мүмкүнчүлүгү жок баланын таза сүйлөгөнү, бул деген өзүнүн убактына карата ошондой Алла Таала жараткан ошондой сөзү чыгат. Бирок биз дайыма таза сүйлөшүбүз керек. Кандай канча биз таза сүйлөсөк, шунча бала таза сүйлөнүп, кийин 5 жашта Кудай 5 жашта бала эң таза сүйлөй турган баладан болуп калат. Мени айтып алсаң сен. Жаз башталган матайы күн да жылый баштады да. Күн да жылый баштады. Алап кени ушулай. Апалардын майрамы. Молодец кызым. Менин эсимде бала чагымда мен эр тамгасын айта алчу эмесмин. Мисалы бар деп айтуунун ордуна меники дайыма бал деп калчу. Ошондуктан урматтуу ата-энелер, эгерде сиздердин балдарыңыздар эр тамгасын айта албаса же кээ бир тамгаларды айта албай кыйналып жатса, капа болбогула. Аны оңдогонго болот. Өзүңүздөр байкагандай мен азыр туура жана так эле сүйлөп жатам. Ал эми буга кантип жетишүүгө болорун? Биз кийинки жолугушубузда сиздерге айтып бермекчибиз. Ал эми сиздер
Небереңіздердің сіздерге жоу перісін күтпестін, анымының көбірік жана туғыра сүйлешкілі. Мұна біздің жолы ұшуда соңына келіп қалды. Кейінгісі мен чыдамсыздық менен күтемін. Анткені сілердің жаңы жетішкендіктеріңерді білгім келет. Жана күн санап, сілердің игілігіңерді ардайым артарына ішенемін. Алемі игіліктің ең бірінші ережелерінің бірі балдарыңарды сүйгіле, ошонда сілерге ошондай болот. Бүгін күче ұшыл әлі. Көңіл бұрғаныздар үшін чоң рахмат. Бір жұмадан кейін қайрадан жолығушабыз. Балалыққа бардық дүне тартыла. Бала үшін бардық бақыт айтыла. Ең бірінші атапа деп сүйлесі. Жүріп балқып, келечегін жарқыра. Қарағыла башқа сезім көзменен, балаңарға жылмай оны тартула. Татты ұйқуда жатса балаңар, анда мұқты атенесеңер, абдан жақын болса араңар. Егер аны чексе сүйін.